Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу Элдик кабардын көрүүчүлөрү! Турсунбай Бакир уулу менен Теңирчи Арстан Алай деген бар, аны баардыгыңыздар жакшы билесиздер. Ал экөө интернетте айтышып жатышкан, бүгүн болсо ошолордун жолугушуусу болду. Мен азыр ал видеону дагы сиздерге толугу менен коюп беремин, сиздер болсо өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди албетте жазыңыздар. Ага чейин, урматтуу мекендештер, негизи теңирчилерге сиздер кандай көз карашта карайсыздар? Булар, теңирчилердин ою башкача экен. Булар, мындайча айтканда, мусулман эмес, ислам динин колдобогон адамдар. Биз илгерки кыргыздарыбыз, биздин ата бабаларыбыз ушундай теңирчи болгон деп элди үгүттөп келет. Эмнегедир ушуларга дагы биздин Кыргызстандын эле көрүнүп калган телеканалдары дагы жардам берип, буларды күн сайын эле экранда чыгарып турушат. Бизге ушунун эмне кереги бар эле, билбеймин. Теңирчилер теңирчи болсо, биз аларга тийишпей жаткандан кийин, алар өздөрүнүн ишин кыла берсе деле жакшы болмок. Бизге акыл үйрөтпөстөн, алар каалаганда Чубак ажыны дагы жамандашат, мусулмандарды жамандашат. Биз аларга унчукпай аткандан кийин, алар дагы өзүнүн ишин кылып, элге жарыялабай, экрандан чыгарбай эле койсо. Анткени азыркы жаштардын дагы мээсин ар жака бурмалап жатышат. Намаз окугандар, мисалы үчүн, көп нерседен калып кетишет, алардын акылы жок болуп калат. Көп жыл бою намаз окуган адамдар бизге келишип, өзүнүн нааразычылыктарын айтты: «Эмнеге мен намаз окуп жүрдүм экен, эми мындан кийин намаз окубайм», — деп, биздин уюмга кошулду дешип, ушундай сөздөрдү экрандан сүйлөп жатса, албетте, жаштар ошол уюмга бурулуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан бул нерсеге биздин президент дагы, биздин ошол чиновниктер дагы кийлигишип, ушул теңирчилерди дагы кичине тыйып кое турган мезгил келди окшойт. Анткени биз мусулман элбиз, илгертеден эле биздин ата бабабыз, биздин Манас дагы мусулман болгон, аны баардыгыбыз жакшы билебиз. Бирок булардын айтканы таптакыр башкача. Ооба, булар аябай акылдуу сүйлөшөт, сүйлөп жатса, чындап эле ишенип алайын дейсиң кээ бирки адамдар. Бирок кудай сактасын, биздин жаштар эч качан андай жолго барбасын. Ислам — бул дүйнөдөгү эң таза дин, аны баардыгыбыз жакшы билебиз. Ал эми мындай адамдарды Аллах өзү кечирсин демекчимин, ыйманды жүрөгүнө салып, туура жолго түшсө экен ушундай адамдар. Анда эмесе, сөзүбүздү көбөйтпөй, мен сиздерге ошол видеону коюп берейин. Саламатсыздарбы! Саат 2ден 25 өттү. Турсунбай Бакир уулу менен Арстан Алайдын жолугушуусу. Тарых музейине Турсунбай Бакир уулу Арстан Алай тапшырам деп айткандыктан баратышат. Көрөлү. Тарых музейи кабыл алабы, көрөлү. Турсунбай Бакир уулун колдоп эки киши келди. Бирөөсү жаш эле бала, бирөөсү 40-45 жаштагы киши. Бизге эмне керек? Чындык. Тарых музейине кирип баратабыз. Тарых музейи жабык экен. Бул Турсунбай Бакир уулу. Санитарный день, пятница. Да, повезло. Кандай тапшырмасы? Тапшырчу менин хозяиным сиз эмессиз го. Жок, тапшырам эмес. Сиз да мен үчүн кудай эмессиз. Кудай болсоңуз, өз адамды чечип коет көп маселелерди. Пятница санитарный день деп коюптур. Болбосо тапшырат элем азыр. Экспонат даярдап. Айтыңызчы. Мумия теңирчилер деп туруп. Теңирчилердин жынысы жок депчи. Сакал мурут өспөйт, сакал мурут өспөгөндүн баары эле жынысы жок деп. А чогуу иштешкен депутаттарыңыздын дагы жынысы жокпу? Аларга эч ишим. Айтып атпайсызбы, сакал өспөгөн адамдын баары эле, сакал мурут өспөгөн адамдын баары эле Мен силерди айттым. жынысы жок, импотент депсиз го. Силерди айттым, эч калпак кийет дедим. Анткени аял кишиге окшош дедим. Сакал мурту болгондо жарашат эле. А так эркек эле калпак кийип алды дедим. Жоолук салынып алды деп. Барбайсызбы анда? Ар намыстын лидерине бар. Сага сакал мурут өспөй, жоолук салганы келдим деп. Сооронбай Жээнбековго бар. Сакал мурут өспөйт, сага жоолук салганы келдим деп. Теңизчилер катуу даярданыңыз. Тартып сен да. Бираз информационный согуш кетсе, до конца согушайын. Бул чын да. Сизге ким тийишип атат? Сизди мисал катары айтып атат. Жок, сиз тийишип атпайсызбы? Алты аял алдым Ошону доказать кылам дегениңиз дедиңиз. чындыгы. Доказать кылыңыз. Мисалга өзүңүздүн турат. Мына видеолоруңуз. Я кана ошо алты аял деген сөзүм жок, мен вообще андай болбойт. Кантип мусулманда алты аял болсун? Инстаграмда айтып Жок андай атасыз, нерсе. ошентип Далил, далил. айттыңыз. Туугандар, мен бир үйлеш, мен силердин споруңарды мен түшүндүм. Мындай болуп атат да. Мына ислам дининде постоянно акарат бар, баары Гүлзат Алиева деген дагы кимдериңиз бар. Сиз карашып адамдар, түшүнгүм боюнча да. Анан бул мусулман эли, Аллага шүгүр, 60% кыргыздын эли болуп калды. Мен бизге акыл айтпай коюңуз. Биздин да өз ордубуз бар, өзүбүздүн жолубуз бар. Бул иши Сиз сүйлөгөндөн мен чыкпай турбадымбы? Тапшырайын дегенден келдим. Кантип тапшырат болду экен? Акты менен тапшырабы? Сиз түзөлдү кыла салбайсызбы? Депчи, мисалга. Жөн эле жазып коюң. Анан Мумия теңирчи Анда деп. кайсы күнү келейин, кайсы күнү тапшырасыз? Ошого келейинчи мындай. Колуңуздан келе турган болсо. Жума күнү, бүгүн өкүнүчтүү. Анан айттыңыз, сакалы өспөгөн адамдын баары эле деп айттыңыз. Баары эмес, мен сизге Баары тиешелүү деп айттым. айттыңыз. Жынысы жок, импотент деп айттыңыз. Мен Жоолук сизге тиешелүү салынып ал айттым. дедиңиз. Анткени Алтынбек Сулаймановдун жоолугу эмес, даже чачы жок. Ал кандай болот анда? Ал сиздин пикириңиз. Мен сиз жөнүндө айттым. Сиз ошентип айтып атасыз. Теңирчилер болгондон кийин дедим. Эркектер эркекче болгула деп сизге айттым. Көп Мен сизге. сөзүңүз Сиз жаңылып катынга окшоп, атасыз. ушактардын баарын чогултуп, катындарга окшоп. Кечээ дагы айтып атасыз. Сөздүн майысы Кечээ дагы айтып атасыз. Туугандар, Теңирчи биздин ата короче, тек мындай да. болгон. Анан кийин ислам динин Ал ислам өткөн. кабыл Мусулмандарга асылып, андай мындай болуп сүйлөгөнүңөр бул туура эмес. Анан ошол Во-вторых, теңирчилерди булардан бакка илип койгон. Теңирчилердин булардан Деп эле юридический атасыз. немеси да жок, А основаниясы жок. сиздин Бул ата тегиңиздин ар баары банда эле бакка формирование илип болуп койду эле. эсептелинет. Алхамдулилла, Себеби жок да, мусулманчылык кабыл конституцияда жок Жети да, адам бар конституция бар. мусулман. Ошо конституция менен жашашыбыз керек. Атаңар мусулман. А бул кылып аткандар, бул туура эмес болуп атат. Элди экиге бөлүп, уруш кылып атат. Токтоп тур. Каяка качып атасың? Эжеке, жамандан уруш кайрылды. Мен деле ынтымакка чакпай атам. Ошого мына азыр Мына, урматтуу достор, Турсунбай Бакир уулу Арстан Алаев тарых музейине чакырам. Турсунбай Бакир уулу Арстан Алайды тарых музейине тапшырам деген, бирок тапшыра алган жок. Мектепте келечекте деген жер бетинде бейиш, элде жакшы жашоо болот деп жазат. Сен өлбөйсүң, сен өлбөйсүң, эй! Кандай капелиң бар сенин ого? Машинадагилер. Жол карап күтүп жүргөн. Бул мусулман бекен, сурамчы да була. Жүрөгүңө тумардай жазып атыңды, жетейин десем. Баардыгыңызга берип алдыңыз, пайгамбар. Кечирчи жаным, кайрылбас кайра көктөмү. Суроого жооп берсең. Кечирчи мени жоготкон. Сен Эргешке пайгамбары ким чоң, айт? Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар. 1xBetте описаниядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Шилтеме описанияда, ошондой эле тиркемени смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан каттоодон өтүп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат, көрүүчүлөргө сый урмат.